Саламатсызбы, Сооронбай Шарипович! Биз Балыкчы шаардын, Ысык Көл областуна караштуу Балыкчы шаардык элек көйгөйүнүн мүчөсү катарында сизден сураналы дедик. Биздин ушул улуу Рамазан күнү айында сиздин астыңыздарда эненин, улук энелердин күнүндө сизден суранып кайрылып атабыз. Биз энеликти, 300 000 сомдук энелик капиталды сиз мыйзамга киргизип берүүңүздөрдү суранабыз. Балыкчынын энелеринин атынан, жалпы кыргызстандык энелердин атынан сизден суранат элек. Анткени биздин мигранттар болуп, жаштарыбыз мигрант болуп талаалап кеткенчекти өзүнүн элинде, өзүнүн кыргыз элинде кызмат кылуусун каалайт элек. Мондай чоң энелери, тайэнелери тарбиялабай, өзүнүн энелери, өзүнүн аталары тарбиялап, аталык мээрим, энелик мээрим төгүшү керек эле ушул балдарга. Сиз ата, ушул кыргыз элинин ажоосу катарында биздин үнүбүздү өзүңүздүн энеңиздин үнү катарында кабыл алып, биздин үнүбүздү, сүйлөгөн сөзүбүздү сиздин өзүңүздүн энеңиздин сүйлөгөн сөзү катарында кабыл алып, жалпы кыргызстандыктардын энелеринин атынан ушул биздин 300 000 сомдук капиталыбызды кабыл алып берип коюңуз. Биз сизден көптөн көп суранабыз.